Ушул үч сыпатты кылмайынча имандын дамын тарта албайсыңар деп атат. Бейиштин жытын да жыттабайт деген. Көпчүлүгүбүз жашообузда мындай эмес. Азыр карап көрсөк, кыяматтык доспуз, Алла жолунда биз доспуз дешет. Достошуусу, туугандашуусу дүнүйө үчүн болуп калды дейт. Кайсы ишти Аллах үчүн кылдым, каалыс, ыхластуу кайсы ишти кылдым? Алхамдулиллахи раббил аламин. Саллаллаху саллам аля хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Иншаллах, таухид китебинен сабакты улантабыз. Бүгүнкү бөлүм, автор айтып жатат: باب قول الله تعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Бул бөлүмгө ушундай тема койду. Аллах Таала Куранда айтат дейт: адамдардан ушундай адамдар бар, Аллахтан башка шериктерин, Аллахтан башка ширк кылып сыйынган нерселерине Аллах Тааланы жакшы көргөндөй жакшы көрүшөт дейт. Өздөрүнүн Аллахтан башка сыйынып жаткан заттарыны Аллахты жакшы көргөндөй жакшы көрүшөт деген ушул аятты тема кылып койду. Бул бөлүмдөн максат сүйүү, жакшы көрүү бөлүмү. Аллах Таалага болгон сүйүү, Аллах Таалага болгон жакшы көрүү бөлүмү. Бул жакшы көрүү дагы, сүйүү дагы ибадаттын түрүнөн, эң чоң ибадаттардан. Бул жакшы көрүү, бул эң чоң ибадаттардан. Демек, биз мурунку сабактарда өткөнбүз эреже: кайсы бир амал ибадат экендиги тастыкталган болсо, аны Аллахтан башкага арнаган болсо, ал чоң ширк болот деп. Бул дагы, жакшы көрүү дагы, сүйүү дагы ибадаттын түрлөрүнөн, эң чоң, эң негиздүү ибадаттардан. Бирок аалымдар айтышат, бул сүйүүнүн түрлөрү бар, жакшы көрүүнүн түрлөрү бар. Ибадат түрү бар жана ибадат эмес болуп келе турган түрү бар. Ибадат түрү кандай десе, ибадат түрү ошол Аллах Тааланы жакшы көрүп улуктоо менен кошо Аллах Таалага өзүнү, Аллахтын алдында өзүн төмөн алып, Аллахты улуктоо иретинде жакшы көрүп, ошого сыйынуу, сыйынууга түрткү болгон жакшы көрүү, ушул ибадат. Мындайча айтканда, Аллах Таалага сыйынууну жакшы көрөбүз. Аллах Тааланы жакшы көргөн үчүн Аллах Таалага моюн сунабыз, Аллах Таалага ибадат кылып, кулчулук кылабыз, аны улуктайбыз. Ал эми кандайдыр бир адам бир адамды ушундай деңгээлде жакшы көрсө, бир махлукту, Аллахтан башканы, ал эмне? Ал чоң ширк кылган болот. Мисалы үчүн, Аллах Тааланы жакшы көрүп улуктагандай жакшы көрүп улуктап, ошого сыйынууга чейин барган болсо, жүрөгүндө ушундай улуктоо бар, ошого сыйынууга чейин барган болсо, ал чоң ширк кылган болот. Демек, жакшы көрүү бул эң чоң ибадаттардан. Ал кандай? Ошо тазим, улуктоо менен кошо болгон, Аллахтын алдында өзүн төмөн алып, ошого моюн сунуп, кулчулук кылып, ошонун баардыгына түрткү болгон нерсе эмне? Ошол Аллахка болгон жакшы көрүүсү, Аллахка болгон сүйүүсү. Ошол себептен ага кулчулук кылып сыйынышат, сыйынуу. Ал эми махлукаттар, мушриктер болсо эмне? Өздөрүнүн башка сыйынган заттарыны ушундай көрүшөт алар. Аллах Таала Куранда айткандай эле, өздөрү Аллахтан башка сыйынган нерселерине Аллах Тааланы жакшы көргөндөй жакшы көрүшөт. Ошол себептен аларга сыйынууга барып атат. Аларды жүрөгүндө аларга болгон улуктоосу бар, жакшы көрүүсү бар, ошолорго моюн сунуп, аларга сыйынып атат, ибадат кылып атат. Бул чоң ширк болуп атат, түшүнүктүүбү? Ал эми момундар болсо жалгыз Аллах Тааланы жакшы көрөт, Аллах Тааланы улуктайт жана Аллахка гана кулчулук кылат. Демек, жакшы көрүүнүн, сүйүүнүн биринчи ибадат болгон түрү ушундай. Ал эми экинчи түрү болсо ибадат эмес болгон түрү. Ибадат эмес болгон түрү, бул дагы бир нече бөлүктөн турат. Мубах болот, мындайча айтканда, күнөө дагы эмес, сооп дагы эмес, жөн гана жакшы көрүү. Ал эмне? Табигый жакшы көрүү. Мисалы үчүн, адам тамактын бир түрүнү жакшы көрсө, дагы бир жаратылыштан бирдекелерди жакшы көрсө, сүйсө, ошону жакшы көрсө, ал нерсе эмне? Күнөө болбойт ал нерселерге. Жана ошондой эле экинчи бөлүгү болсо, экинчи түрү болсо Аллах Тааланы жакшы көрүү эмес, Аллах Таала үчүн жакшы көрүү, Аллах Таала үчүн жакшы көрүп сүйүү. Бул эмне? Мисалы үчүн, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды жакшы көрөбүз. Эмне себептен? Анын заты үчүн эмес, Аллах Таала бизди ошо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жакшы көрүүнү буйруган үчүн, ошон үчүн биз аны жакшы көрүшкө милдеттүүбүз. Жана ошондой эле ислам динине жакшы, Аллахтын динине жакшы көрөбүз жана момундарды жакшы көрөбүз, такыба адамдарды жакшы көрөбүз. Мунун баардыгы эмне? Аллах Таала үчүн, алардын өзүнүн заты үчүн эмес, анын бир сыпаты үчүн эмес, Аллах Таала ошону жакшы көрүүгө буйруган үчүн. Түшүнүктүбү? Андан кийин табигый жакшы көрүү, мисалы үчүн, сезимдер менен болгон жакшы көрүү. Бир адам ата барып эле атасын жакшы көрөт, апасын жакшы көрөт, ата эне балдарын жакшы көрөт. Жана ошондой эле аял эркектин ортосунда болгон жакшы көрүү, булардын баардыгы уруксат берилген, мубах. Андан кийин ушу табигый жакшы көрүүдөн дагы, мубах, уруксат берилген жакшы көрүүдөн арасында эмне, арам жакшы көрүү болуп калат, арам болот. Кандай нерсе? Аллах Таала арам кылган нерселерди жакшы көрсөң, арам ал. Түшүнүктүбү? Мисалы үчүн, ал арак ичүүнү жакшы көрсөң, бул арам болот, күнөө болот. Ошого жараша, мисалы үчүн, капырларды жакшы көрүүдөн кайтарган. Капырларды жакшы көрсөң, ал арам болот, күнөөкөр болосуң. Түшүнүктүбү? Ошондой тыюу салынган, Аллах Таала тыйган нерселерди жакшы көрүү. Демек, жакшы көрүү деген бул эң чоң ибадаттардан, эң чоң ибадаттардан. Эми ғалымдар айтышат, негизи пенденин жүрөгүнү кыймылдата турган нерсе бул үч нерсе дейт да. Жүрөгүнү кыймылдата турган, адамга түрткү берип, бир амал кылдыруу же болбосо бир амалды таштоо, тыюуга себеп боло турган нерсе бул үч амал. Эң биринчиси, ошонун эң негизгиси бул махабба, жакшы көрүү. Адам баласы эмне себептен Аллах Таалага кулчулук кылат, эмне себептен туруп намаз окуйт, эмне себептен илим алып, ибадаттын түрлөрүн кылат? Анткени Аллах Тааланы жакшы көргөн үчүн, Аллах Тааланы улуктаган үчүн, ошо Раббым ошого буйруган деп ошону жакшы көргөн үчүн жана Аллах Тааланын бере турган сыйлыгын жакшы көргөн үчүн. Бейишти берет. Эгерде Аллах Таалага моюн сунуп, баш ийип, ибадат кыла турган болсом, Аллах Таала мага бейишке киргизет, тозоктон сактайт деп, ошого жакшы көрүү болгону үчүн адам баласыга ибадатка түрткү болот. Эң биринчи, демек, махабба деген, жакшы көрүү деген, сүйүү деген, адамды ибадатка түрткү кыла турган нерсе ушул махабба. Түшүнүктүбү? Эң жүрөктү кыймылдата турган нерсе, адамды кыймылдата турган нерсе. Экинчиси, аалымдар айтышат, бул хауф, коркуу. Аллахтан болгон коркуу, Аллахтын азабынан болгон коркуу адамды, бул эмне коркуу? Аалымдар айтат, жамандыктан тыюуга тоскоол болгон нерсеси коркуусу. Эмне себептен жамандыктардан тыйылабыз? Аллах Тааладан корккон үчүн. Мисалы үчүн, момун адам, мусулман адам, жүрөгүндө иманы бар адам бузукулук иштерди кылбаганда Аллахтан корккон үчүн кылбайт да. Мисалы үчүн, эмне үчүн риба менен соода, арам жол менен соода саттык кылып акча таппайт? Анткени Аллах Тааладан коркот, бул арам деп коркот. Эмне үчүн арак ичип жүрө бербейт ичкиси келсе да? Анткени Аллах Тааладан коркот. Эмне үчүн зына кылбайт? Аллах Тааладан коркот. Демек, ошол коркуусу ага тоскоол болот, ошо арам күнөөгө батууга тоскоол болот. Демек, адамды башкарган нерселер, негизги башкарган нерсе ушул эң биринчи махабба, жакшы көрүү. Биз эртең менен туруп, уйкудан туруп, намаз окуп, Аллах Таалага ибадат кылган, ошо уйкуң келип аткан учурда дагы эмнеге эң биринчи эмне түрткү болгон? Махабба, жакшы көрүү, ошого болгон жакшы көрүү. Андан кийинкиси, үчүнчүсү ража дешет аалымдар, үмүт. Үмүт деген бул эмне? Ошо Аллах Тааланын сыйлыгын үмүт кылуу менен ошол бизди башкарып жүрөт. Ушу жакшылыктардын баарыны жакшылыктар кылып, жамандыктардан кылуудан тыйылуудан максатыбыз эмне? Ошо Аллах Тааладан кыяматта соопторун, бейишти үмүт кылуу менен кылабыз. Демек, адамды башкарган нерсе, жүрөгүнү башкарган нерсе ушул үч нерсе болуп эсептелинет. Эң негизгиси бул махабба. Мисалы үчүн, адам баласы бирдекени жакшы көрсө, канчалык деңгээлде жакшы көрсөк, ошончолук деңгээлде ошого аракети күчтүү болот да. Кайсы бир нерсеге жүрөгү байланып, жакшы көрүп калган болсо, ошого жетүүгө ушунчалык катуу аракетте болот. Канчалык деңгээлде жакшы көрүүсү алсыз болсо, ошончолук деңгээлде аракети дагы алсыз болот. Кээде адам, мисалы үчүн, иманга келгенде бир адам бузуку болуп жүрүп, бузуку, жаман, фасык болуп, жаман адашып жүргөн болсо же болбосо бир бида ширкте жүргөн болсо, жаман адашып жүргөн болсо, бида ширктерди кылып, ал адам туура жолго түшүп калган болсо жана ошондой эле таухидке, сүннөттү карманып калган болсо, байкасаңыздар, башында ушундай кызык, ага кызык болот, ошону жакшы көрөт, ушунчалык сүйүнөт. Анткени ал эмне, караңгылыктан, жаман зулуматтан чыкты да, караңгылыктан нурга чыкты. Ошол нерсе ага ушундай жүрөгүнө жагымдуу болуп, жанагы жагымдуу болот дагы, эмне, ага ошону жакшы көрөт, жактырат. Ошондой адамдар катуу аракетте болот. Андан кийин адам ошонун үстүндө жүрө бергенде, ага адат сыяктуу болуп көнүп калат да, жанагы башындагы рахаты жоголуп баштайт. Түшүнүктүүбү? Демек, бизге түрткү болгон нерсе, эң негизги нерсе бул жакшы көрүү. Эми кээде адам баласы гапилетте болуп, ушу жакшы көрүүсү, Аллах Таалага болгон сүйүүсү азайып кетиши мүмкүн. Ошого жараша ибадат алсырайт. Ошого жардам бере турган эң негизги нерсе эмне? Көп зикир кылуу, көп эстеген бир нерсени. Аллах Тааланы көп зикир кылсаң, ошого болгон махаббаң күчөйөт, сүйүүң, жакшы көрүүң күчөйөт. Бул жөнөкөй мисал менен дагы түшүнүктүү болот. Жөнөкөй мисал эмне? Бир адам бир дүйнөнүн бир нерсесин жакшы көрсө да, кандайдыр бир буюмду, бул дүйнөнүн кооздуктарынан бир машинанын бир түрүнү дейли, күндө эле ошону карай берсе интернеттен: «А, моундай бар экен, мындай бар экен, мындай комплектация бар экен, анан ушундай экен», — деп сайттардан ценасыны көрөт, башкасыны көрөт, интернеттен көрөт. Ошону күн сайын ошол жөнүндө сөз кылып, ошол жөнүндө көрө берген болсо, жүрөгү ошого байланып калат, ошого жетүүгө ушунчалык ашыктар болуп калат. Түшүнүктүүбү? Ошол сыяктуу эле кайсы бир нерсени көп эстесең, көп карасаң, ошого жүрөгүң байланат адам баласынын. Ошон үчүн Аллах Таалага болгон сүйүү азайып аткан болсо, адам баласы эмне? Аллах Тааланы көп зикир кылыш керек. Зикир кылуу менен, Аллах Тааланы көп эстөө менен Аллахка болгон адамдын сүйүүсү күчөйөт. Аллах Таала бул аятта айтты: Адамдардын арасында ушундай адамдар бар, алар Аллах Тааладан башка сыйынылган шериктерини Аллахты жакшы көргөндөй жакшы көрүшөт, деди. Бул жерде эмне? Аллахты жакшы көргөндөй жакшы көрүүнү Аллах Таала жамандап атат, ошо мушриктердин кылган ишини айыптуу деп эсептеп атат. Демек, момун адамдар Аллах Тааланы ошондой жалгыз, ыхластуу абалда, эч кимди шерик кошпостон жакшы көрүш керек экен деген маани келип чыгат. Бул аяттын маанисинде эмне? Кээ бир аалымдар айтышат, бул аяттын маанисинде кээ бир аалымдар айтышат: мушриктер өздөрүнүн сыйынып аткан заттарыны мусулмандар, момундар Аллах Тааланы кандай жакшы көрсө, мушриктер ошондой өздөрүнүн буттарын ошондой жакшы көрөт деген мааниде деп айтышкан. Экинчи тафсир, кээ бир аалымдар айтат: мушриктер өздөрүнүн сыйынып аткан заттарыны, буттарыны Аллах Таала менен шериктеш кылып, теңдеш, бирдей жакшы көрүшөт. Мындайча айтканда, Аллахты жакшы көргөн деңгээлде ширк кылышып жакшы көрүшөт дейт. Бул ушул экинчи тафсирде Аллах алам туурараак дейт. Демек, мушриктер Аллах Таалага ушул махаббада, Аллах Таалага жакшы көрүүдө дагы шерик кылышкан, башка бир нерселерди шериктеш кылган. Ошон үчүн алар эмне? Аллахты жакшы көргөндөй ошолорду жакшы көргөн үчүн аларга дагы сыйынышып, ибадаттын түрлөрүн арнап кетишкен. Демек, оолияларга деген, арбактарга деген, тоо ташка, бир жерге байланып калган, ошол жерге сыйынып аткан эме, ошол адамдардын жүрөгүндө ошолорго болгон ошончолук улуктоо бар, ошончолук жакшы көрүү бар. Мындайча айтканда, ширк деңгээлине жеткен, ошолорго сыйынып кеткендер. Түшүнүктүүбү? Андан кийин кийинки далил. عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Анас радиаллаху анху риваят кылып атат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. أخرجه. Бул хадис Сахих Бухариде келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: Силердин бирөөңөр толук ыймандуу боло албайт, качандыр мен ал үчүн, дейт. Мен ал үчүн анын баласынан дагы, атасынан дагы жана жалпы адамдардан дагы сүйкүмдүүрөөк болмоюнча, дейт. Демек, мусулман адам үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баардык адамдардан эң сүйкүмдүү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болушу керек. Эң сүйкүмдүү. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ушул сөздү айтканда Омар радиаллаху анху айтты: «Мен нафсым өзүмө сүйкүмдүүрөөк, сенден сүйкүмдүүрөөк», — дегенде, Пайгамбарыбыз айтты: «Жок», — деди. «Анда болбойсуң», — дегенде, «Анда», — деп оңдоп, «Азыр эмне, сен менин нафсымдан дагы сүйкүмдүүрөөксүң мен үчүн», — дегенде, мына эми ыйманы толук болуңар дейт да. Эми бул жерде маселе: ла юмину, ыймандуу боло албайт дегенде, ыймандын деңгээли үч деңгээл бар да. Мисалы үчүн, ыйман шарт болгон деңгээли бар, ыйманга шарт болгон. Ла юмину десе, ыймандын шартыны четке каккан болсо, анда ал кафир болот деген маани келип чыгат да. Түшүнүктүүбү? Экинчи деңгээли болсо, важип болгон деңгээли. Мындайча айтса. Важип деңгээли. Муну четке каккан болсо, важип деңгээлине, анда эмне? Кафир болбойт, күнөөкөр болот деген. Үчүнчү деңгээли мустахаб болгон деңгээли. Мустахаб болгон деңгээли сүннөт болгон деңгээли да. Муну четке какса, эми ал деген жанагы күнөөкөр да болбойт. Эми шариятта аалымдар айтышат, ла юмину деген келген сөздөр, ла юмину, толук ыймандуу боло албайт дегенден максат эч качан сүннөт амалды таштаган адам үчүн болбойт дейт. Мустахаб, сүннөт амалдарды таштаганы үчүн. Сүннөт амалды таштаганың үчүн ыйманың толук болбойт деп айтылбайт дейт. Эмне себептен дегенде, андай айтыла турган болсо, эч бир, мындайча айтканда, баардык адамда кемчилик бар да. Жада калса Умар разиаллаху анхуларда дагы кемчилик болгон. Сахабаларда дагы, башкаларда дагы кээ бир сүннөттү, кээ бир эмени таштап коюшат. Демек, сүннөт амалды таштоо боло турган болсо, эч кимдин ыйманы толук боло албайт деген маани келип чыгып калат да. Ошон үчүн эмне, аалымдар айтышат, же болбосо шартка, же болбосо ыймандын шартына, же болбосо важипке. А бул хадистен максат, аалымдар айтат, аллаху алям, важип деңгээлде. Эмне, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды баардык адамдардан жакшыраак көрүү бул важип деңгээлде. Түшүнүктүүбү? Эгерде андай көрбөсөң, пайгамбарыбызды баарынан жогору көрбөсөң, баарынан жакшы көрбөсөң, анда күнөөкөр болосуң деген маани. Андан кийин айтат: وَلَهُمَا عَنْهُ قَالَ قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صلى الله عليه وسلم. Жана Сахих Бухари, Муслимде келет дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Кимде үч сыпат болгон болсо, ошол чынында ыймандын даамын тартыптыр. Чыныгы ыймандын даамын тартыптыр дейт. Биринчи айтат: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Эң биринчи эмне? Аллах Таала жана анын элчиси ал экөөнүн башкалардан баарынан ага сүйкүмдүү болсун. Эң сүйкүмдүү эмне адам үчүн? Аллах Таала жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болуш керек дейт. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Жана адам баласыны, бирөөнү жакшы көргөн болсоң, бир гана Аллах үчүн гана жакшы көрүү дейт. وأن يكره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Үчүнчүсү айтат, бир адам тозоктон кутулгандан кийин кайра тозокко түшүүнү кандай жаман көрөт дейт. Кандай жаман көрөт? Ошол сыяктуу эле иманга келтиргенден кийин кафырлыкка кайтууну ошондой жаман көрсө дейт. Ошондой жек көрсө, мына ошол адам имандын даамын тартып. Демек, эң биринчисинде Аллах Таала жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал адам үчүн башка баардык нерседен, башка баардык адамдардан сүйкүмдүүрөөк болуусу. Экинчисинде, бирөөнү жакшы көрсөң, Аллах үчүн гана жакшы көрүү. Үчүнчүсүндө, имандан кайтып кетүүнү ушунчалык тозокко түшүп калууду кандай жек көрсөң тозокко түшүүнү, имандан кайтууну дагы, артка кайтып кафыр болуп кетүү ошондой жек көрүү. Башка риваятта айтат: وفي رواية لا يجد أحد حلاوة الإيمان حتى. Имандын дамыны тарта албайт, качандыр ушул үч нерсени кылмайынча деди. Бул эки риваяттын айырмасы. Биринчи риваятта айтты, ким ушул үч сыпатта болгон болсо, ал имандын дамын тартайт деди. А башка, экинчи риваятта айтат, ушул үч сыпатты кылмайынча имандын дамын тарта албайсыңар деп атат. Түшүнүктүүбү? Эми бул жерде Аллах үчүн жакшы көрүү жана Аллах үчүн жаман көрүү. Ошону айтып атат. Биринчи, Аллах Таала жана пайгамбарыбыз эң биринчи баарына, баардык заттардан, баардык адамдардан ал адам үчүн, мусулман үчүн сүйкүмдүү болуш керек. Экинчиси болсо, бирөөнү жакшы көрө турган болсоң, бир нерсени жакшы көрө турган болсоң, бир гана Аллах үчүн гана жакшы көрүү. Кандайча Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген эмне болот? Аллах Таала жакшы көрүүгө буйруган нерселерди жакшы көрүү. Аллах Таала жакшы көргөн иштерди жакшы көрүү. Аллах Таала жек көргөн нерселерди жек көрүү, Аллах Таала жек көрүүгө буйругандарды жек көрүү. Жакшы көрүү, жаман көрүү адамдарга карата үч түрдүү болот. Адамдарга карата. Бул жакшы көрүү аль-вала валь-бара деп коет. Биринчи, момун, такыба адамдар, туура жолдо, акыйдасы туура, манхажы туура, жолу туура болгон адамдар, а? Такыба жана диндар болгон, динин карманган, Аллахтын буйруктарына моюн сунган адамдар. Мындай адамдарды толук түрдө жакшы көрүш керек. Аларды эмне, ага сизге түсү жакпаса дагы, анын дагы бирдекеси жакпаса дагы, Башка жактан болсун, улуту башка болсун, кандай болбосун, андай такыба адамдарды жакшы көрүш керек. Сүйлөгөнү жакпашы мүмкүн, күлгөнү жакпашы мүмкүн, сен менен сүйлөшкөнү жакпашы мүмкүн. Демек, ал кандай болуусуна карабастан, эгерде такыба болуп аткан болсо, Аллахтан корккон болсо, туура жолдо болгон болсо, биз Аллах үчүн ошолорду жакшы көрүшүбүз керек. Экинчиси болсо капырлар, мусулмандар эмес, капырлар. Булар Аллах Тааланын душмандары. Капырлардын баардык түрлөрү, кандай гана түрү болбосун, ал капырларды Аллахтын душманы болгон үчүн, Аллах Таала аларды жек көргөн үчүн биз аларды толук жаман көрүшүбүз керек. Жаман көрүүдөн максат эмне? Жүрөк менен аларды жек көрүү керек. Бул капыр болгон. Эмне себептен Аллахтын душманы? Анткени Аллах Таала аларды жаратты, Аллах Таала аларга ырыскы берди. Аллах Таала бүт жакшылыктарын берип атса, алар эмне, Аллахтан башкага сыйынып атат, кайдагы махлукаттар, же болбосо Аллах Таалага сыйынбай, такыр текеберчилик кылып, бузукулук кылып атат жер жүзүндө. Аллахтын буйруктарыны жер жүзүндө аткарылуусуна, Аллахтын дини туруусуна тоскоол болушуп атат. Демек, алар Аллахтын душмандары. Биз аларды жүрөктөн жек көрүшүбүз керек. Капырлардын баардык түрүн эч качан аларды жүрөктөн жакшы көрүп, жакын тутканыбыз болбойт. Бирок бул диний жакшы көрүү. Ошол эле учурда табигый жакшы көрүү боло берет. Мисалы үчүн, бир адамдын атасы капыр болушу мүмкүн. Ал атасы болгон үчүн сезимдер менен, тууган, мындай каны бир болгон үчүн жакшы көрө берет, ал үчүн күнөөкөр болбойт. Бирок дини үчүн жек көрүш керек ошону. Капыр болуп аткан үчүн, Аллах Таалага ушундай жаман иштер кылып аткан ошол жактарыны жаман көрүш керек. Ошондой эле, мисалы үчүн, бир эменин аялы, бир кишинин аялы капыр болуп калышы мүмкүн. Мисалы, христиан же башка болсо, үйлөнсө болот да негизи шариятта. Ошондой болуп калса, ал сезимдер менен болгон жакшы көрүүгө жооп бербейт, ал күнөөкөр болбойт. Эмне жакшы көрүүсү? Ошо дини үчүн, Аллах Таалага капыр болуп аткан үчүн жек көрүшүбүз керек. Дагы бул жерде дагы бир маселе негиздүү. Жек көрүүдөн максат аларга зыян жеткирүү деген эмес. Аларга кол көтөргөн болбойт, аларды зулумдук кылган болбойт, алардын акысын жеген болбойт, өлтүргөн болбойт. Түшүнүктүүбү? Жек көрүү деген жүрөктөн гана аларды душман деп билип жек көрүү. Аларга чектен чыгып, акысына кирип зулумдук кылган болбойт. Жада калса айбанаттарга дагы зулумдук кылса болбойт шариятта. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: кимде ким бир муахадты өлтүргөн болсо, муахад деген мусулмандардын өлкөсүнө келишим менен кирген. Азыркы учурда баардык почти өлкөлөрдүн арасында келишимдер бар. Сен бир мамлекетке кирсең, виза алып кирдиңби, чек арасына кирдиңби, келишим бар, ошол эмени, закондоруну аткарам деген. Жана ошондой эле ошол мамлекет аны киргизип аткандан кийин, виза берип киргизип аткандан кийин, мунун амандыгын, тынчтыгын сактайбыз деген кепилдигин алат. Бүт баардык келишимдер бар. Ошондой капырды өлтүргөн болсо дейт, ал эмне, бейиштин жытын да жыттабайт деген. Ал эми бейиштин жыты дейт, 500 жылдык аралыктан жыттанат дейт. Демек, ал бейишке дагы жакындабайт. Ал бул чоң күнөө. Ошо зулумдук кылсаң, кээ бирлери бар азыр туура эмес жолдогу немелер, капырлардын мал мүлкүн тартып алса болот, андай мындай ганима деген. Бул зулумдук баардыгы, эч кандай шарият уруксат бербейт андай жолдорго. Түшүнүктүүбү? Демек, жек көрүүдөн максат биз аларды душман тутуу. Ушул Аллах Тааланын душманы, Аллахтын динини тургузбай жатканы үчүн, Аллах Таалага моюн сунбай жатканы үчүн, Аллахтын динини туруусуна тоскоол болуп атканы үчүн аларды жек көрөбүз. Демек, биринчиси момундар, аларды толук жакшы көрөбүз. Экинчиси эмне? Капырлар, аларды толук жек көрөбүз. Эми ортодо үчүнчү түр бар. Үчүнчү түр булар мусулмандар, бирок мусулмандардын ичинде күнөөкөр адамдар. Ошол күнөөкөр адамдар эки түрдүү болот. Биринчиси шахватты күнөөлөрүн ээрчигендер. Мындайча айтканда, нафсысынын каалоолорун ээрчигендер. Кандайча? Арак ичкен, зына кылган, дагы башка кылган күнөөкөр адамдар да. Аларды дагы ошо күнөөсүнө жараша жаман көрөбүз, иманына жараша жакшы көрөбүз. Түшүнүктүүбү? Мисалы үчүн, бир адам болушу мүмкүн, жалган сүйлөйт, урлук кылат же эме кылат, бирок жакшылыктары бар. Намаз окуйт, дагы бир эме кылат. Аны сен, кээ биркилери бар да, сен ушу урлук кылып намаз окугандан көрө окубай эле койбойсуң дейт. Андай эмес. Намазын окуйбуз, бирок урлугун таштатканга аракет кылабыз. О намазын окуган үчүн жакшы көрөбүз, урлук кылган үчүн жаман көрөбүз. Түшүнүктүүбү? Арак ичип дагы намаз окуп койсо да айтасың: эй, арак ичкениң болбойт. Арак ичкен үчүн жек көрөсүң, бирок намаз окуган үчүн, намазын таштабай жүргөн үчүн жакшы көрөсүң. Ибадатына жараша, иманына жараша жакшы көрөбүз. Ал эми күнөөсүнө жараша жаман көрөбүз. Бул мусулмандардын арасында. Бир жагынан жакшы көрсөң, бир жагынан жаман көрөсүң. Кээ бирлер айтышы мүмкүн, кандай эки жакшы көрүү, жаман көрүү бир жүрөктө кандай биригет дегенде, аалымдар айтышат, ал дары сыяктуу эле. Мисалы үчүн, бир жериң ооруп аткан болсо, ачуу дары бере турган болсо, дарыны ичкендин дамын жаман көрөсүң. Бирок эмне, анын шифасыны, жанагы айыгууңа себеп болгондугуну жакшы көрөсүң. Демек, бир тарабынан жакшы көрөсүң, бир тарабынан жаман көрөсүң. Ал эми ошо күнөөкөр адамдардын экинчи бөлүгү, булар эмне? Нафсысынын шахватын каалоолоруна ээрчиген, күнөөлөрдү ээрчигендер эмес, бидаттарды ээрчиген. Мындайча айтканда, динге жаңылык киргизген, динди бурмалаган адамдар. Аллах Тааланын динин бурмалаган адамдар. Булардын күнөөсү шахватын ээрчиген күнөөлөргө караганда чоңураак болот. Мисалы үчүн, арак ичип, зына кылып, ушул күнөөлөр, бул чоң күнөөлөр шариятта, бузуку иштер да. А бирок бидаттардын күнөөсү, аалымдар айтат, бидат деген динде жок бир амалды динден деп киргизип аткаруу, ушул бидат да. Шариятта жок болгон амалдарды динден деп аткаруу, ушул бидат. Ошол бидатты кылгандын күнөөсү берки күнөөлөргө караганда, бул жалпысынан, мындайча айтканда, жалпысынан баардык салыштырсаң, кайсы күнөөлөр жаманыраак десе, бидаттар жаманыраак. Шахваттын күнөөлөрүнө караганда бидаттар жаманыраак, чоңураак күнөө деп айта алабыз. А бирок жеке салыштырып келгенде, бир адам 100 адам өлтүрүптүр, бир адам намаздан кийин жамаат менен зикир кылыптыр же мындай кылыптыр, кимиси чоңураак десе, бул чоң деп айтасың, мындай жеке күнөөлөргө салыштырып келгенде. А жалпысынан эмне, бул бидаттар оор болот күнөөсү. Эмне себептен бидаттардын күнөөсү оор дегенде, биринчиден, бул Аллах Таала шарият кылбаган нерсени шарият кылуу. Мындайча айтканда, шариятта жок бир амалды. Аллах Таала бизге шарият ибадаттарды чектеп берди да, могулар ибадат деп пайгамбарыбыз аркылуу көрсөтүп берди. Ошону шарият кылып берди. Кимде ким динде жок бир амалды кылса, анда Аллах Таалага шериктеш болуп, бизге шарият кылып атат бир нерсени, ибадат кылып атат. Түшүнүктүбү? Аллах Таала Куранда ошон үчүн айтат: «Ам лахум шуракау шарау лахум минад-дини ма лам язан бихилlah». Же алардын ушундай шериктери барбы дейт, Аллах Таала динден уруксат бербеген нерселерди аларга шарият кылып берүүчү дейт да. Бул ошо бидаттын арам экендигине, чоң күнөө экендигине далил боло турган нерселер. Аллах Таала мушриктерге айтып атат. Мушриктер өздөрүнчө бир ибадаттарды ойлоп табып алып эме кылганда айтып атат. Эмне, же алардын Аллахтан башка шериктери барбы? Аларга эмне? Аллах Таала уруксат бербеген нерселерди шарият кылып берет деген. Экинчиден эмне? Кимде ким шариятта жок бир амалды, бидатты киргизип, ибадаттыкка буну ибадат дей турган болсо, ал сөзүнүн мааниси, ал өзү түшүнсө да, түшүнбөсө да, кааласа да, каалабаса дагы, анын мааниси эмне? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам динди бизге толук жеткирбептир деген маани келип чыгат. Мына мен ушу менен толуктап атам, кемчиликтүү экен деген маани келип чыгат. Же болбосо Аллах Тааланын дини кемчиликтүүрөөк экен, мен ушуну толуктап атам деген келип чыгат. Аллах Таала ушу жакшылыкты билбей калыптыр, пайгамбарыбыз билбей калыптыр, ушул жакшылыкты мен киргизип атам. Бида хасана деп коюшат го, жакшы бидат дейт да. Эмне десең, жакшы бидат бар дейт. Демек, ошол жакшылык Аллах Таала билбей калыптыр, пайгамбарыбыз билбей калыптыр, ошону мен толуктап атам деген. Же пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам динди бизге жакшылыктар, бул Аллах Таала бизге шарият кылып түшүргөн буну. Бул шариятта бар болчу, бирок эмне? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кыянат кылып, бизге жеткирбей койгон, жашырып койгон. Ошону мен табып чыгып атам деген маани келип чыгат. Аны көпчүлүк кылгандар өздөрү билбейт, түшүнбөйт. Бирок акыйкатта мааниси, бидаттын мааниси ушундай болот. Ошон үчүн эмне? Куллу бидатин далале да, бидаттын баардыгы адашкандык. Ва ин рааха нас хасанатан, адамдар аны жакшы деп ойлосо дагы. Түшүнүктүбү? Демек, бизде жакшы көрүү, жаман көрүүдө күнөөкөр адамдардын экинчи түрү эмне? Ошол бидат кылган адамдар. Бидат жолдо ширк амалдарды кылгандар, ушу мындайча айтканда, динден деп бир динде жок амалдарды шариаттын жолу менен жүргөн. Ал өлө такыба болушу мүмкүн. Сакалын койгон, узун кийинип, селде кийип жүрүшү мүмкүн. Өлө мечиттен чыкпай беш маал намазга бекем болушу мүмкүн. Бирок эмне? Ошол эле учурда ошо ибадаттарын бидаттын негизинде кылган үчүн аны биз жакшы көрөбүз. Ал өлө сылык болушу мүмкүн, кулук мүнөзү өтө жакшы болушу мүмкүн, адамдарга мамилеси жакшы болушу мүмкүн. Бирок эмне? Бидаттын негизинде ибадат кылып аткан болсо, ошол үчүн биз жаман көрөбүз. Эмне үчүн? Аллах Тааланын динини бузуп атканы үчүн. Түшүнүктүбү? Илгерки салаф салихиндер ушул жөнөкөй күнөөкөр адамдарга караганда бидатчыларга катуу мамиле кылышкан. Жада калса бидаачылар менен саламдашуудан дагы, мамиле кылуудан дагы кайтарышкан. Кимде ким бир бидаачылар менен дос болуп жүргөн болсо, анда эмне, ал аны дагы ошо бидаатчы деп өкүм беришкен. Түшүнүктүүбү? Досу ар дайым жүрүп калган адамы ошондой боло турган болсо, ал дагы бидаатчы деп. Мына, Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген ушул диндин негизинде. Канчалык жакын досуң болсо дагы, жакының болсо, бидаатчы болсо, аны жек көрүшүң керек, алысташың керек. Түшүнүктүүбү? Кээ биркилер дин үчүн деп коет, бирок эмне, бидаатчы менен баягы жакшы көрүүнүн дагы кээ бир түрлөрү бар да. Кээ бирлер эмне, бир адамды жакшы көрөт, дүнүйөсү үчүн дагы эмес, түсү үчүн дагы эмес, дини үчүн дагы эмес, бирок болгону анын сүйлөшкөн эмеси жагат. Ошо менен сүйлөшүп отурса, мындай эс алат да, рахат алат, сүйлөшүү жолу жагат. Эми ошондой адамдар бар, кээ биркилер ошондой кылып мамиле кылып жүрө берет да. Ал адамың туура жолдо жүргөн адам болсо, ал мубах, аны менен Аллах үчүн да дос болгон жоксуң, эчтеке кылган жок, болгону сага жагат, сүйлөшкөн жагат. Ал эгерде бидаатчы болбосо, бузук адам болбосо, аны антип жүрсөң, ал мубах болот. Бирок ошону Аллах үчүн кылсаң, анда ибадатка айланат. Түшүнүктүүбү? Кээ биркилер дүнүйөсү үчүн неме болушу мүмкүн, мамиле кылышы мүмкүн, дүнүйөлүк пайда үчүн, бирөө менен иштешкен үчүн. Ал дагы эмне, мубах, асыл күнөө эмес. Бирок арам иштерде, арам нерселерде шериктеш болсоң, анда арам болот. Бул аль-вала валь-бара маселеси түшүнүктүү, а? Демек, үч түрдүү болот. Андан кийин асарда айтат, далил. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху айтат: من أحب في الله, ким Аллах үчүн жакшы көргөн болсо, وأبغض في الله, Аллах үчүн жек көргөн болсо бирөөнү, ووالى في الله, Аллах үчүн достошкон болсо, وعادى في الله, Аллах үчүн касташкан болсо, فإنما تنال ولاية الله بذلك, чынында Аллах Таалага вали болуу деген, вали деген Аллах Таалага эң жакын деңгээлдеги, жогорку деңгээлде көтөрүлүү. Аллахтын валиси эмне, ушул нерсе менен улаяга жетесиң, ошондой деңгээлге. Эмне, кайсы нерсе менен? Жакшы көрүү менен. Жакшы көрүү, жаман көрүү. Аллах жакшы көргөн нерсени жакшы көрөсүң, Аллах жаман көргөн нерсени жаман көрөсүң. Аллах үчүн достошосуң, Аллах үчүн касташасың. Ошонун баардыгы лилла. Кээде биз көпчүлүгүбүз жашообузда мындай эмес. Азыр карап көрсөк, бирөө менен урушсак, жек көрсөк, дүйнөлүк максатта урушуп эме болобуз. Сага жаман сүйлөп койгон үчүн, жаман карап койгон үчүн, бирдекесин бербей койгон үчүн, сураганын кылбай койгон үчүн жаман көрөбүз. Дини кандай бузуку болсо да, жаман болсо дагы, сага жакшы сүйлөсө, берип аткан болсо, жакшы көрө беребиз. Бул Аллах үчүн эмес. Адамдын иманы качан көтөрүлөт? Ошо жакшы көрүүсү, жаман көрүүсү дагы Аллах Тааланы ээрчий турган болсо ар бир амалда. Бул сыноо боло турган нерсе. Чоң адамдар, көп адамдар ушул нерседе сыналат, бирок көпчүлүгүбүз ушул сыноодон өтпөйбүз. Көпчүлүгүбүз ушул сыноодон эмне, көпчүлүк адамдар азыр бул нерсеге амал кылышпайт. Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген көбүндө жок. Кээ биркилер, карасаңыз, кыяматтык доспуз, Алла жолунда биз доспуз дешет, а чынында бир иштин негизинде, бир акчанын негизинде, бир байлыктын негизинде же бир пайда зыяндын негизинде дос болот. Кичине ошонусу болгондо, карасаңыз, жаңы Алла үчүн кыяматтык достор урушуп, талашып, ызы чуу болуп аткан болот. Демек, Аллах үчүн деген ушу Аллах жолунда, Аллах Таала жакшы көргөн нерсени жакшы көрүү. Андан кийин Абдулла ибн Аббас айтат: «ولن يجد عبد طعم الإيمان وإن كثر صلاته وصومه حتى يكون كذلك». Субханалла, бул сөздү караңыз, айтат. Пенде дейт, ал канчалык көп намаз окубасын, канчалык көп орозо кармабасын дейт, качандыр Аллах үчүн жакшы көрүп, Аллах үчүн жаман көрүп, Аллах үчүн достошуп, Аллах үчүн душмандашмайынча, ал имандын даамын тарта албайт дейт. Көрдүңүзбү? Имандын даамы, жана башында айтып өткөндөй эле, бир бузукулук жолдон туура жолго чыкканда адам баласы ошол учурда көп билет. Мисалы үчүн, билесиздер да, салафияга бирөө, ахли сунна вал жамаат жолуна жаңы келгенде, адашып жүрүп келгенде, ал үчүн өтө кызыктуу, жакшы көрөт, иман эмеси күч болот. Анан ошол нерсе адат болуп, көнүп калгандан кийин дагы алсырайт. Ошон үчүн адам баласы ар дайым Аллах Тааланы эскерип туруш керек, көп зикир кылып туруш керек. Ушул Аллах Таала берген няматты, жакшылыкты ар дайым эстеп туруш керек. Башка адашкандарды канчалык караңгылыкта, канчалык жамандыкта жүрөт, ошолорду карап туруш керек. Эмне, ошонун баардыгы адам баласына түрткү болот. Эми айтат: وقد صارت عامة ما أخذ الناس على أمر الدنيا وذلك لا يجدي على أهله شيئا. Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху айтып атат. Абдулла ибн Аббас ким, билесиздерби? Бул пайгамбарыбыздын жанында жүргөн сахаба, пайгамбарыбыздан кийинки эле доор. Ошол айтып атат: азыркы күндө дейт, азыркы учурда көпчүлүк адамдардын, жалпы адамдардын достошуусу, туугандашуусу дүнүйө үчүн болуп калды дейт. Ал эмне, андай адамдарга эч кандай ал пайда бербейт дейт. Бул сахабалардын доорунда ошондой болуп калса, айтып атпаймынбы, ошон үчүн айтып атам, бул биздин доордо өтө аз, өтө өнөр үчүн да. Бул Аллах үчүн жакшы көрүп, Аллах үчүн жаман көрүп, Аллах үчүн достошуп, Аллах үчүн касташып, бул деген өтө аз азыркы кездечи. Чынында бар андай адамдар көп эле. Ошентип Аллах үчүн деп достоштум, душмандаштым деп жүргөндөр бар. Бирок чынында ошону тактап келсең, ошо Аллах үчүн душмандашканы же достошкону бир дүнүйөнү максат кылган болот. Аны ар бир адам өзү билет. Балил инсану аля нафсихи басира. Адам баласы эмне, өзүнүн нафсысын жакшыраак билет дейт да. Ошону эмне, дин сүрөтүндө кылып, Аллах үчүн кылып көргөзө берет башка бирөөлөргө, бирок чынында түбүндө башка себеп болуп турат. Бирөө менен касташып кетсе дагы, душмандашып кетсе дагы, ошондой мен Аллах үчүн бул мындай экен деп туруп, ошо эми дин жолунда жүргөн адамдар да болушу мүмкүн да, бул мындай экен деп, дин жагынан бир айыбыны табып, ушундай нерсеси бар экен, мен ошон үчүн таштадым, Алла үчүн таштадым дейт. А чынында ал себеп эмес, ал бир кандайдыр бир дүйнөлүк иштери же бир мамилесинде бир жерин көрүп калды, ошол нерсе келишпей калды, ошол нерсе себеп болуп аткан. Аны эмне, дин сүрөтүндө көргөзөт: а мен тиги мындай үчүн, Алла үчүн таштадым. А көпчүлүгүнү карасаңыз, ошо сен Алла үчүн таштадым деп аткан себеп, Алла үчүн таштадым деген себеп, ал сен таштаганга чейин деле бар болчу, мурда таштабай жүргөнүңдө да бар болчу. Ошон үчүн таштабай жүргөнсүң, бирок эмне, башка себепти көрдүң аны, бирок ачык айтуудан уялып атасың. А мына жерде иште мени эме кылып койду, акчамды мындай кылып койду, мындай кылып койду деген нерселер, ошону айта албайт дагы, эмне, Алла үчүн деп себеп кылышат. Бул негизи өтө жаман көрүнүштөр да мындай нерселер. Мусулман адам баарыбыз бул нерседе өзүбүздү тарбиялашыбыз керек. Нафсыбызды тарбиялоого баардыгыбыз муктажбыз ар бир нерседе. Аалымдар айтышат, адам баласында күнүнө бир аз убакыт болуш керек. Бир аз убакыт күн сайын жатканыңда болсун, эртең менен болсун, кечинде жаткан болсун, саа деп коюшат да. Саа дегенде бир аз убакыт, ченемсиз эле бир аз убакыт, канча убакыт болсо дагы. Эмне кылганга? Адам өзүнө эсеп кысап кылганга. Күндө жатып алып, мына бүгүн эртеден кечке кайсы ишти Аллах үчүн кылдым, каалыс, ыхластуу кайсы ишти кылдым, бүгүн канча арам нерсени карадым, канча арам нерсени уктум, кайсынысында Аллах тааладан корктум, кайсынысында Аллах тааладан коркподум деген 5 мүнөттө, 10 мүнөттө болсо дагы өзүңдү кылган нерсеңди күн сайын бир аз эсеп кылсаң, иншалла, Аллах таала ошол адам имандын даамын сезип, иманын күчөйтүп, Аллах үчүн жашоого түрткү боло турган эң негизги себептерден. Жана Аллах тааланы көп зикир кылып, көп истигфар кылыш керек. Аллах таала баарыбызды ушу Аллах үчүн жакшы көрүп, Аллах үчүн жаман көрүп, Аллах таала үчүн достошуп, Аллах таала үчүн душмандаша турган адамдардан кылган болсун. Кийинки айтат: وقال ابن عباس في قوله تعالى. Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анху айтат ушул аяттын тафсиринде: وتقطعت بهم الأسباب. Ал тозокто адамдардын эмне, жанагындай себептери үзүлдү деген маанide айтты да. Бул аяттын мааниси дейт: قال المودة. المودة ынтымак, жүрөктөрүндө жакшылык, баягы жакшы көрүп, кыяматтык доспуз дегендердин баардыгы жоголду дейт кыямат күнү. Кыямат күнү барганда эмне, алар ал чынында Аллах үчүн дос болушкан жок, диндин негизинде дос болушкан жок, такыбалдыктын негизинде дос болушкан жок, дүйнөлүк максатта, башка максаттарда дос болушту дагы, анан кыяматтык доспуз, биз бири бирибизди жакшы көрөбүз деп жүрүштү. Ал эмне, кыяматка барганда ал күндөр баардыгы жанагы жакшы көрүүлөрдүн баардыгы үзүлүп кетти дейт да, пайда берген жок, анткени ал жалган жакшы көрүү болчу да. Түшүнүктүүбү? Аллах таала баарыбызга эң биринчиден имандын дамыны тартуучулардан кылган болсун жана Аллах таала өзүнүн ыраазылыгы үчүн жашай тургандардан кылган болсун. Аллах таала баарыбызды өзү жакшы көргөн нерселерди жакшы көрдүрүп, жаман көргөн нерселерди жаман көргөндөрдөн кылган болсун. Саллаллаху алейхи ва саллям аля хайр халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.